Эгемендиктин ар бир атрибуту болгон, эгемендиктин бир атрибуту болгон сомдун туруктуулугу, банк тутумунун ишенимдүү иши өлкөнүн экономикалык өсүшүнүн өзөгүн түзөт. Сом КМШ жана Борбор Азия мамлекеттеринин арасында туруктуу валюталардын бири. 26 жылдык тарыхында улуттук валюта 4 ирет жаңыланды. Сомдун тарыхы тууралуу кабарчыбыз баяндайт. Советтер Союзу кулагандан кийин КМШ мамлекеттеринин ичинен Кыргызстан биринчи болуп улуттук акчасын колдонууга чыгарган. Бирок кыргыз акча бирдиги такыр башкача аталып калышы мүмкүн эле. Ошол учурда Казакстан да өзүнүн акча бирдигин сом деп атаганы жаткан. Ошондуктан Кыргызстан тезирээк аракет кылып валютасын сом деп атады. Ал эми казактарга өз акчасына башка ат табууга туура келген. Ал сөз теңге болду. Сомдун дизайнынын үстүнөн улуттук банктын атайын сүрөтчүлөр командасы иштеген. Сомдун ар бир майда деталын гуаш менен чийип жакындатып берүүчү жабдык менен сүрөткө тартып, андан кийин кыркып жалпы композицияга өзүнчө графикалык элементтерди жармаштырып чыгышкан. Банкнотторду кимдин сүрөтү болуш керектигин президенттин алдында түзүлгөн атайын комиссия чечкен. Жумушчу топтун башында мени менен чогуу бир кафедрада финанс кредит кафедрасында иштеген доцент ошол кезде Сулайманбеков Саан Аламантурович. Ошол баш болгон жумушчу топ түзүлгөн. Накта сомдун киргизишин өзүн тарыхын изилдеп, канчалык номинация менен, кандай сүрөттөр менен, кандай көлөм менен чыгарыш керек, бул эмне берет, эмне бербейт, кандай кыйынчылыктар болот, эмне жетишкендиктер болот дегенде ошо жанагы жумушчу топ Сулайманбеков башында турган ошолор жасаган. Улуттук акча бирдиги пайда болгондон бери 26 жылдын ичинде сомдун 4 сериясы чыккан. Сомду пахтадан жасап бир нече жолу тесттен өткөрүшөт. Аны 5000 жолу бүктөсө болот. Эч бир кагаз мынча көлөмдөгү бүктөмдү көтөрө албайт. Кыргызстан дүйнө жүзүндөгү бардык мамлекеттерден биринчи болуп спарк коргоо элементин киргизди. Ал 5000 сомдукта колдонулган. Кыргызстандан кийин бул коргоо элементи еврода да пайда болду. Жалпысынан сомдо 30 ашуун коргоо белгилери бар. Алардын айрымдарын улуттук банктын эксперттери сыргылып сактап келишет. 2009 жылы эң жогорку номиналдагы 5000 сомдук пайдаланууга берилген. Болжол менен бул банкнота АКШнын 100 долларынын аналогу болуш керек эле. Улуттук банктын маалыматы боюнча 2010 жылы 100 доллар 4600 сомго барабар болгон. Ал эми азыр сомдун долларга болгон курсу 69 сомдун тегерегинде. В рамках этой же программы проводилась работа. Улуттук банк акча рыногунда туруктуулукту сактоо максатында мезгил-мезгил менен тиешелүү аракеттерди көрүп турат. Маселен, бул жылы сомдун долларга болгон курсу дээрлик көп өзгөрбөй сакталды. Биздин акча коңшулар арасында туруктуу валюта болуп эсептелет. Эстелик купюра катары чыгарылган 2000 сомдук акча бирдиги да Европа жана КМШ өлкөлөрүндө эң мыкты деп табылган. Бул биз үчүн сыймык. Кыргызстандын улуттук валютасы киргизилген күндөн бүгүнкү мезгилге чейин өзүнүн туруктуулугун сактап келатат. Сом азыркы учурда КМШ аймагындагы туруктуу валюталардын бири болуп саналат. Алмаштыруу курсунун салыштырмалуу туруктуу динамикасы улуттук банктын туура жүргүзгөн акча кредит саясатынан улам камсыздалууда. Акча алмаштыруу кескин өзгөрүүгө учураган кезде улуттук банк кырдаалды жөнгө салган операцияларды жүргүзөт. Мындан тышкары улуттук банк каржы рыногундагы кырдаалды көзөмөлдөп, ички каржы рыногун жөнгө салуу боюнча колдоо бар механизм менен каражаттарды колдонуп тиешелүү аракеттерди жасап келет. Кыргыз сомунун туруктуулугу сырттан инвестиция тартууда да маанилүү роль ойнойт. Валютасынын курсунун бекемдиги боюнча Кыргызстан дүйнөлүк чемпион десек да болот. Мына канча жылдан бери азыр бир аз көтөрүлүп келип эле сомдун курсу 69 ар бери жылбай койду. 69.5, 69.6, 7, 8, 9 барат, кайрылдый түшөт. Демек улуттук банктын азыркы председателин айлыгын көптөп кекетпей, тескерисинче ага баатыр деген наам бериш керек. Себеби улуттук валюта канчалык деңгээлде туруктуу болсо, биздеги иш кылып аткан чет өлкөлүк жана өзүбүздүн иш кылып аткан бизнесмендерибиз, ишкерлерибиз иштерин туруктуу жүргүзө алат. Аларда болсо валютанын курсу боюнча ишеними артат. Ошого жараша алар өздөрүнүн көп жылдык пландарын түзөт. Бөлөк өлкөлөр менен келишимдер түзөт, бөлөк ишканалар менен келишимдер түзөт. Ошонун баардыгы туруктуу бир баада болот. Баалардын өзгөрүп кетиши, сомдун секирип кетиши, өйдөгүдөй секирип кетиши ошо биздин экономикалык келишимдерге таасирин тийгизбейт.
Бүгүнкү күндө улуттук банк акча саясатын жүргүзүүдө санариттештирүү саясатында колго алууда. Онлайн банкинг системасы бир катар коммерциялык банктарга киргизилди. Жеке эле Бишкек шаарында эмес алыскы райондордо да пост терминалдар, банкоматтар орнотулууда. Азыр накталай эмес төлөм жүргүзүүгө ар бир жарандын мүмкүнчүлүгү бар. Күн санап жашарып жаткан кыргыз сомуна бүгүн 26 жыл толуп отурат. Бул убакыт аралыгында улуттук валюта стабилдүүлүккө ээ болуп, жарашыктуу жасалгада басылып жатты. Амантур Шергазиев, Нурдан Карыпбек. Пирамида.